Assalamu alaikum урматтуу мекендештер, талас тургундары, урматтуу фермерлер. Кен колдон Терек өзөнүнөн ушул сиздер көрүп турган кыштоого кашар сатка чыгып жатат. Чакан временкасы менен жана бул кашарга тиешелүү бул 18ге 9 болгон. Ушул сарай бокстагы тиешелүү ушул жерде кыштоо сарайы сатылып жатат. Туугандар, бул Так дареги Кен колдогу Терек өзөнүндөн жалпы Кен колдо 6 өзөн бар, ошонун 3-чү өзөнү менен оңго бурулуп кирип келесиздер. Бул жакта негизинен кыштоого аябай ыңгайлуу дейт. Бул жакта фермер айтып жатат. 80 кой менен 7 уй менен 2 ат менен бир кышка 200 түк чөп жыйнай турган болсом, ошол дагы бир аз артып калат дейт. Ушундай кыштоого кашар издеп жүргөндөр болсо, анда төмөндөгү номерге чаласыздар. Мен силерге анда ушул временканы жана сарайды тартып көргөзүп берем. Бардык документтерим бар жайында. Жана ошондой эле бул кашарга тиешелүү дагы ушул жерде 30 сотик үлүш жер. Алма тиккенге же болбосо бир жашылча жемиш тиккенге дагы ушул кашарга тиешелүү үлүш жери бар. Анда видеодон алыстабай туруңуздар, мен силерге ушул временкасын тартып берейин. Бисмилла. Мына киргенде эле ушундай бир прихожкасы, кухня кылып да пайдаланат экен. Бул жакта светтердин баары тартылган. Бул жагында скалаты. Мынакей бир чоң отуруучу бөлмөсү, тамак ичүүчү. Бул жагында печкасы бар. Сол жагында жатакана. Кыскасы бул жакта жашаган айнектери пластик. Кышында да аябай жылуу болот дейт. Азыр мен силерге сарай жагында бир барып тартып берейин. Туугандар, негизинен бул Терек өзөнүндө болгону жалпы бир 5-6га жакын сарай бар экен. Жайыт аябай кенен дейт. Кен колду жакшы билгендер болсо, өзүңүздөр дагы оюңуздарды калтырыңыздар. Мынакей ушул сарайда, ушул боксу, ушул сарайы ушул кашарга сатыкка чыккан кашарга тиешелүү. Бул жалпы сарайлардын тиешеси жок. Бул жактагы кошуналарга дагы тиешелүү болуп кетет. Баасын келишим түрдө, кимге эгер кызыккандар болсо, төмөндөгү номерге чаласыздар. Ушундай кашар издеп жүргөн фермерлерге, туугандарыңыздарга дагы бул видеону жөнөтүп коюңуздар.